Окууда жетишкендиктери мыкты болуп, чет тилде эркин сүйлөй алган жаштар үчүн азыр мүмкүнчүлүктөр кенен. Адистердин айтымында мындай талаптарга төп келген студенттер дүйнөдөгү алдыңкы окуу жайларда бекер окуп, ай сайын $1000 чейин стипендия алууга жолдор ачык. Нурия Турдакунованын долбоору социалдык негизде түзүлүп, жылыга 400дөй баланы чет өлкөдө гранттык негизде билим алууга жөнөтөт. 10 жылдан ашык иштеп жаткан долбоордун башкы максаты Кыргызстандын алыскы региондогу таланттуу балдарга жол ачып, аларды чет өлкөдө билим алууга шарт түзүп берүү болуп саналат. Дүйнөдөгү 200 эң биринчи деген дүйнөлүк рейтинг менен аныкталган эң биринчи 200 алдыңкы жогорку окуу жайларына кирген Констрактор университети келип отурат. Бул университет өзү Германияда жайгашкан. Алдыңкы вуздарда жогорку билим алуу абдан кымбат турат. Бирок ошону менен бирге, если балдар таланттуу болсо, если балдардын даярдыгы бийик болсо, если балдар тил билсе, бекер окуу мүмкүнчүлүгү бар. Азыр бизде Кыргызстанда бүгүн таанышуу моменти 1-2 айдан кийин scholarship деп айтылып коет, гранттык түрдө окууга экзамен болуп өтөт. Бул экзаменди если ийгиликтүү бүтүрсө, биздин балдар бекер окуганга алууга түздөн түз мүмкүнчүлүк түзүлөт. Германиядагы Construction окуу жайынын вице-президенти доктор Дмитрий Кондратьевдин айтымында, аталган окуу жайда Кыргызстандан 30дай студент окуп бүткөн. Алар азыр ийгиликтүү иштеп жатат. Учурда 3 студент билим алууда. Дүйнөнүн билим берүү рыногу кесипкөй IT адистигине муктаж. Болжол менен 6 миллион IT адис жетишпей келет. IT тармагында окугандар сөзсүз өзүнүн стартабын ачып, же чоң компанияларда жумуш таап кетүүгө кепилдик бар. Разные направления, компьютерные науки и, естественно, научное направление, социальные науки, международные отношения, экономика. Но при этом за счет того, что мы активно работаем именно с IT-индустрией, наиболее востребованы, конечно же, специальности в области компьютерных наук. Гранттык орундар боюнча билим берүү жана илим министрлигине кайрылууга болот. Бирок айрым өлкөлөр студенттерди кабыл алуу ишин элчиликке тапшырган. Гранттык окуулардын көбү англис тилинде жүрөт. Англис, орус жана кыргыз тилинде эркин сүйлөгөн Роза менен Айжамал 11-класстын окуучулары. Алар чет өлкөдөн сапаттуу билим алууну көздөшөт. Мен чет өлкөнү окуп, андан кайра Кыргызстаныма келип, өзүмдү өнүктүргүм келет. Анткени биз ушинтип көп кичинекей жаш балдар ушин кетип калышат и келбей калышат. И из-за этого Кыргызстан не развивается, утечка знаний происходит. Ушин окуп, жактан окуп, бияка келип, кайра ошол жактан алган билимиңди Кыргызстанга кайра төгүп берсең, өзүң мекениңе, өзүң жериңе төгүп берсең, эң сонун биздин болот. Өз мамлекетибизге пайда болуп, жакшы информация көп алып келип, биякта Кыргызстанды өнүгүүгө ниеттенебиз. Андан сырткары окуй турган жогорку окуу жайдын шартына карата тил билгениңизге дагы артыкчылык берилет. Мисалы, Германияга окуу үчүн немис тилин билүү өтүп кетүү мүмкүнчүлүгүн жогорулатат. Эгер магистратура же докторантурага тапшырууну максат кылсаңыз, окуу маалында аткара турган илимий ишиңиз негиздүү болушу талап кылынат. Андыктан изилдөөнү тандоого жана сунуштоого жакшы көңүл буруу зарыл. Чет өлкөлүк университеттер тандаган адистик боюнча дагы атайын тесттерди сунушташы мүмкүн. Мисалы, медицина багыты боюнча химия, биология же техникалык адистиктерге физика боюнча тесттер тапшырылат. Андыктан ага дагы даяр болушу керек. Нуркыз Караева, Данияр Амантуров, Улуттук 1 канал, Замана студиясы.